Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Портер тартып көргөзөбүз. Тилекке каршы, бул Портерибиз сатылган. Эми, достор, билесиздер, көптөн бери видео чыкпай атат. Себеби Портер жок болуп атат. Башка автоунааларды дагы аукциондон карап, ойноп алып берип атабыз клиенттерге салып дегендей. А Портерлерди болсо заказ менен алып атабыз, достор. Ошол себептен Портерлер Ютубка чыкпай калды. Акчасын которуп койгон клиенттер бар. Менин тааныштарым, досторум, айылдаштарым иштейт да, өздөрүн алышат дегендей, саткан алат. Ошентип акчаларын уже баягы которуп койгон. Чыккан Портерди биринчи эле ошолор алып коюп атат. Ошол, достор, ошол себептен Портерлер чыкпай атат. Немелери бир аз кирдеп калыптыр, караңыздар. Бир полировка кылып койсо, таптаза болуп калат. Мына, машинабызда алмашкан деталдары жок, краска жок, таза. Модон деген комплектация. Бул хай супер деп айтып коет өзү. Негизи Кореяда муну модон деп коет. Голдко чейинки комплектация болот. Бул жактары жыгачтан болгон сыяктуу, ошондой. Бүт механика, 2018ке 18, достор, 18, 6-ай. Бүт баардыгы таза, руль дагы таза. Бул холодильник эмес, жөнөкөй болуп чыккан башында, а кийинчерээк буну холодильник кылып жасаган. Азыр бул клиентибизге буну бортун алмаштырып, неметип жасап беришибиз керек да, холодильнигин алып дегендей, борт кылып. Ошондой. Бул холодильниги дагы сонун иштейт экен, өзү да жакшы экен. Бирок клиенттин эми өтүнүчү менен борт коебуз, ушундай сонун холодильникти бузабыз дегендей. Ошол, машинабыз жакшы абалда. Бир сыйра эле жууп, полировка берип койсо, сонун болуп калат. Пробег болсо 225 000 оригинал пробегти. Мынакей, достор, дискка түшөт. Модон комплектация, өтө жакшы абалда, жакшы айдаптыр. Ошондой. Механикалар азыркы күндө жок болуп атат, достор. Ошо эми сиздерге Портер керек болсо, достор, акчасын өзүңүздөр карап көрүңүздөр. Эгер ишеним көргөзүп, которуп заказ кылам десеңиздер, байкап көрөсүздөр. Жок, ишенбейм, андай мындай десе, анда Ютубту же WhatsApp группабызды карап турсаңыздар болот. Ал жака ошол, мисалы, биздин клиенттерден, акчасын которуп койгон клиенттерден ашкан болсо, группага чыгат. А эгер алардан ашпай калган болсо, ушинтип группага чыкпай эле, Ютубка түз эле сатылган деп чыгат. Сатылган болсо, эмне айтасың, эмне тартасың деп да жазышы мүмкүн мекендештер. Эми бир аз кыскача маалымат кылып айтып койгону тартабыз да. Ошол, тилекке каршы, бунун баасы айтылбайт. Баасын айтпасаң, эмне тартасың деп да жазат болуш керек мекендештер. Бул сатылат экен, Кыргызстанга алып барып сатат экен. Ошол себептен баасын айтпай эле койгула деп сурангандан баасын айтпайбыз, достор. Дөңгөлөктөрдү караңыздар. Ошол, баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, мекендештер. Жазыңыздар. Салам алейкум.